Ассаламу алейкум. Машалла, машалла. Кандайсың? Кош келдиңиз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Келиң. Ассаламу алейкум. Ибадаттар кабыл болсун. Ассаламу алейкум. Ассаламу, ибадаттар кабыл болсун. Эй, кандайсың, мына? Сапар калыптыр да. Ассаламу алейкум. Улукбай, кандай? Ассаламу алейкум. Кандайсың? Ассаламу алейкум. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Урматтуу абалар, урматтуу зияратка келген мусулман бир туугандар, Кудай Таалам ибадатыңарды кабыл кылсын. Биз буюрса мына Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынан келген кызматкерибиз сиздердин ар бир ибадатыңыздарды чагылдырып турду, Кыргызстанда көрүп турдук, аябай кубандык. Чындыгында бул зияратыңыздар өзгөчө болду. Мына өзүңүздөр дагы баамдап көрдүңүздөр. Негизинен Кудай Таалам бул ибадаттарды кабыл кылсын. Ыйык жердеги Жараткандан суранган дуа ибадатыңарды кабыл кылсын. Мына эми ар бир нерсе көз ачып жумганча өтөт экен да. Кечээ күнү эле биз сүйүнүп сиздерди Кыргызстандан узатып аттык элек. Мына бүгүн көз ирмемде көз ачып жумганча ошол убакыт сааттар бүтүп, ыйык жерлерди зиярат кылып, дуа кылып, мына бүгүн кайрадан мекенибизге кайтканы даярданып, жолго аттанып турасыздар. Кудай Таалам жолуңарды ачык кылсын. Сиздерди чыдамсыздык менен үй бүлөңөр, бала чакаңар, эл журт, жамаат күтүп атат буюрса. Эми аман эсен жетип, ошол элибизге барып, ушул жердеги динибиздеги көрсөткөн зияраттагы таасирлүү окуяларды, дуаларды, бул жердеги аткарыла турган баягы умра ибадатта тиешелүү болгон тартиптерди коомго, жамаатка түшүндүрүп бересиздер эми, Кудай кааласа, таксырларым. Кудайым кабыл кылсын. Ана ишиңизге ийгилик берсин. Мамлекетибиз тынч болсун. Динибизге Алла Таала күч кубат берип, дайыма ынтымакта болуп, мына уюштуруп бердиңиз. Уюштурганда дагы түптөп уюштурган экенсиз. Бизге жол башчыбызды өтө жакшы кишини жөнөткөн экенсиз. Бизди ушундай тартип менен келе жатканда эле амир сапка баш ийүүнүн тартибин айтты. Анан тобага келгенден кийин амир сапка баш ийбегендердин тартибин айтып, мына ынтымакта азыр жакшы, бир да эч кандай бир эме болгон жок. Жакшы өткөздүк, өтө курсанбыз. Ошону менен бирге эле сиздин дубаңыз менен биздин күнүбүздү айтың. Күнүбүз да салкын болду, жакшы болду. Тамак аштан да эч кандай кыйынчылык болбоду. Алла Таала өмүрүңүзгө береке берсин, ишиңизге ийгилик берсин. Мына ушу келишимдерди жакшы мамиледе түзүп алышыңызды Алла насип эткен болсун. Мына журт башыбыз Садыр президентибиздин да өмүрү узун болуп, мына ушу кол астыңыздагыларды жанагы жылга, жанагы жылдарга дайыма ушундай жөнөтө беришиңизди Алла насип эткен болсун. Биздин баардыгыбыздын кылган ибадаттарыбызды, билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү Алла кечирип кабыл кылган болсун. Амин. Аллаху акбар. Урматтуу мусулман бир туугандар, Аллага чексиз мактоолор болсун, пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Андан кийин баардык кыргыз элине, жерине Жана ушу умрага келген имамдарыбызга Кудай Таалам тынчтык, амандык болсун. Кудай Таалага чексиз шүгүрлөрдү айтабыз. Мына биз, иншалла, умра сапарына келип, Мединада зыяраттарды кылып, ибадаттарды кылып, баардыгын толук аткарып, андан кийин Мекке шаарына келип, Мекке шаарындагы умралардын баардыгын толук аткарып, зыяраттарды кылып, иншалла, жамаатыбыз жакшы ибадат кылды. Кыргыз элине, жерине, баардык мамлекеттерге дуа кылдык, иншалла. Кудай Таалам дуаларыбызды кабыл кылсын, иншалла. Анан бизди ушинтип уюштуруп бергенибизге демөөрчүлүк кылгандардын баарынан Алла ыраазы болсун. Айрыкча азирети муфтийибиз Абдилазиз дамладан Кудайым ыраазы болсун. Ушундай уюштуруп, биринчи демилгени көтөрүп, ушундай бизди жөнөткөнгө. Буларга ийгилик берсин, балдарын тилейбиз, Алладан тилейбиз баардыгын. Ушу элибиздин ушу эң керегине жарай турган, арасында дагы чубак ажыдай болуп отурган аалымдар чыга турган ушу жаштардан бар экен. Биз мына башчыбыз, мына Салман ажы башчыбызга чоң ыраазыбыз. Бизди ар кандай жакшы ушундай акшап жүрдү. Бул дагы, бул чоң жетишкендик, чоң аябай. Биз кубанычта болуп, мына сүйүнүп, ата мекенибизге кайра кетип атабыз. Иншалла, баардык жерлерге бардык. Мединада болдук, тоолордо, Ухуд тоосунда болдук. Меккеде келип, Меккеде баардык жерлерди зыярат кылдырды биздин немелер, жол башчылар. Анан ушуну уюштуруп берген биздин муфтийибизге рахмат. Алла ыраазы болсун. Жакшы болду, баардык жерлерге бардык, зыяратыбызды жүрдүк. Мына бүгүн жолго чыгып, сапарыбызга. Сиздер дагы ушу сапарга келип, умра кылып кетиңиздер. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Үйдө балдарым баардыгы күтүп атышат. Кыздарым, балдарым Бишкекте күтүп атышат. Анан Ошко кетем, Оштон күтүп атышат баардыгы. Үйдөгүлөр күтүп атышат. Үйдө эми неберелерим, туугандарым Бишкекте, балдарым, кыздарым күтүп атышат. Иншалла, Алла насип кылса, бүгүн шамда чыгабыз. Калса, Бишкекке барабыз.